карантинден орозо отуш келип калганында да бир жакшылык бар да. Анткени биз орозо десе эле билесиз, эртең менен жумушка кетип, курсакты жана ооз бекитип, анан кайра кечинде келатып, дагы ооз ачып, намаз окуп, ошо менен үй бүлөбүзгө деле убакыт берчү эмеспиз да. Азыр бул күндөрү үй бүлөгө көбүрөөк мүмкүнчүлүк болуп атат. Сүйлөшкөнгө, баарлашканга, бала чыккан менен ойногонго. Бул бир. Чындап айтканда балдар менен көбүрөөк коалашып ойноп атам. Ошо азыркы күндөрү билдим да мындай жаш бала чарчабастыгын. Аларга тең элем деп чарчап, чалгып, сүйжүлган күндөр болуп атат. Анан балдар менен кыздар менен катып эле бокс ойноп атам. Анткени баланын бугу чыгыш керек экен, бала деген секирш керек экен, бакырыш керек экен. Биз кыргыздар кызык элебиз да, бала балалык кылса эле тынч отур, кыйкырба, үнүңдү чыгарба дей беребиз. Анан кантип балалык өтөт эгерде бала ошону кылып атат. Ушуга мен абдан таң калдым да. Анан китеп окуганга мүмкүнчүлүк болуп атат, китеп жазганга мүмкүнчүлүк болуп атат. Эми баштайт десе баягы эки чыгарманы бир баштап алып аябай кыйналып турган учурум да. Баягы коштошуу деген бир чыгарманы баштадым эле, бирок инстаграмга чыккандан кийин кандай бүтөт, дагы улансаңыз жаман бүтпөсө экен деген окурмандар сураныч болуп калып, аны дуулап кеттим. Анан жаңы бала деген бир чыгарма жазып аттым эле, баягы классыбызга келген жаңы бала жөнүндө чындыкка негизделген акча биографиялык бир чыгарма болот десем дагы болот. Ошон үчүн анан жумушка да барып келип атабыз. Көбүрөөк баягы мурда телефон чалбаган, кабарылбаган жакындарга телефон чалып атабыз, билесиз го. Адам деген ушундай да, баягы рыскың кенен болсун десең, өмүрүң узун болсун десең, ден соолугуң чың болсун десең, тууган туугандар менен жакшы мамиледе бол, туугандык мамилең бекемде деген сөз бар, ошону унутуп калган экенбиз көптөн бери. Айтор ушул күндөрү мындай колдон келишинче руханий жактан, интеллектуал жактан, физикал жактан өнүккөн аракет кылып атабыз. Азыр эле бул жергелердин алдында спорт менен машыгып аябай тердеп тепчип анан келдим. Анан кийин азыр кайра араб тилине баш багып, араб тилин үйрөнүп аткан кезим айтор мындай убакытты жөнөткөзбөйүн деген аракеттер менен иштеп аткан учурум.